Азыркы мезгилде айыл чарбасынын азыктарынын сапаты бул эң негизги көйгөйлүү маселе болуп жатат да. Себеби дегенде айыл чарбасында бүт уулуу химикаттарды башаламан пайдалануу менен андагы өндүрүлгөн азыктар сапаты боюнча талаптарга жооп бербейт. Ошол себептен Байдыйкан айыл чарбаны колдоо борбору биолабораторияларды уюштуруу менен химиялык уулуу пестицидтерди пайдаланууну, башаламан пайдаланууну көзөмөлгө алып, ошол эле учурда кыскартууну жолго койду. Ал үчүн ар бир Байдыйкан айыл чарбаны колдоо борборлорунда биолабораториялар уюштурулуп, ошол жерде биологиялык каражаттар өндүрүлүп, фермерлерге таркатылат. Байдыйкан биолабораториясы азыркы учурда Токмок Байдыйкан айыл чарбаны колдоо борборунда курулуп жатат. Буюрса пландар боюнча 2023 жылдын февраль айында эксплуатацияга берилет. Эң негизги Байдыйкан биолабораториясынын негизги максаты болуп Чүй областындагы жүгөрү өстүрүүчүлөрдү био каражаттар менен камсыз кылуу, башкача айтканда Чүй областында экологиялык органикалык жүгөрүнү өндүрүү болуп эсептелет. Алгач биолабораторияда 3 энтомофаг өндүрүлөт. Биринчиси бул алтын көз. Алтын көз бул 200дөн ашуун зыянкечтер менен тамактанган универсалдуу энтомофаг болуп эсептелет. Ал көбүнчө өсүмдүк биттерин жана башка зыянкечтердин личинкаларын, жумурткаларын жеп жок кылат. Ошол менен айлана чөйрөгө жана адамзатка пайдалуу таасир көрсөтөт да. Экинчи энтомофагыбыз бул трихограмма. Трихограмманын уникалдуулугу бул эч кандай химиялыктагы, башка механикалыктагы ыкмалардан өзгөчөлөнүп, бул ар бир зыянкечтердин жумурткаларын жок кылат да. Трихограмма өзү чымын болуп эсептелет. Ал чымын барып зыянкечтин жумурткасына өзүнүн жумурткасын таштайт да. Ошону менен зыянкеч жок болот. Трихограмма 60тан ашуун үкүчөлөрдүн, жетим көпөлөктөрдүн, косек куртунун жумурткаларын жеп жок кылат. Ошол себептен бул уникалдуу биологиялык энтомофаг болуп эсептелет. Үчүнчү энтомофагыбыз бул габра-бракон. Габра-бракон зыянкечтердин гусеница малында, башкача айтканда жумурткадан личинкага айланып, личинкадан гусеницага айланып, ал экинчи, үчүнчү курактан баштап гусеница ошол габра-бракон ошол гусеницаны чагат дагы, парализовать этип, ал жерге өзүнүн жумурткасын таштайт. Ал гусеница айыл чарба өсүмдүктөр эч кандай зыян келтирбей, парализованный болуп калат да. Ал жерден ошо пайдалуу курт кумурсканын габра-бракондун личинкалары чыгып, андан ары көбөйөт. Байдыйкан айыл чарбаны колдоо борборунун эң негизги максаты бул айыл чарбасында кеңири колдонуп жаткан уулуу пестицидтерди, химиялык уулуу каражаттарга альтернативалык биокаражаттарды пайдаланууну кеңейтүү жана аны колдонуу боюнча окууларды өткөрүү, аны фермерлердин камсыз болушун жогорулатуу болуп эсептелет. Анын натыйжасында айыл чарбасында экологиялык таза органикалык азыктарды өндүрүү жогорулайт. Ошол эле убакта айлана чөйрөнүн бүтүндүгү жана адамзаттын саламаттыгы сакталат. Байдыйкан бай өлкө.